Саламатсыздарбы? Бул видеодон сиздер жасалма интеллекттин дагы бир түрү менен таанышасыздар. Бул ошол Google презентация даярдоо үчүн нейросет. Алгач презентация даярдоо үчүн биз ошол нейросетти жасалма интеллектти орнотуп алышыбыз керек. Ал үчүн биз Google презентация ачып алышыбыз керек. Жана расширение менюлардан расширениеде ошол нейросетти орнотушубуз керек. Орнотуу үчүн расширение, дополнение, андан кийин установить, дополнение. Поисковикке болсо Magic Slide деп жазабыз. Бул жасалма интеллект менен биз даяр презентацияларды жасатсак болот, тема беребиз. Анан жакшы жери бул жерде кыргыз тилинин бардыгы. Бирок бир аз редакциялайсыз. Андан кийин ошол презентацияны Google дискте калтырсаңыз дагы болот. Даяр болгон презентацияны көчүрүп алсаңыз дагы болот. Издөөчү жолчого Magic Slide деп жазабыз. Андан кийин бул расширениелердин ичинен бул сары түстөгү GPT for Slides деген могу расширениени орнотобуз. Тандайбыз установка, андан кийин аккаунт тандап разрешение берип коебуз. Орноткондон кийин бул расширениенин ичинде ошол Magic Slide деп чыгат. Орнотуп бүттүк. Эми Magic Slide бул жерден генераторго биз тема, андан кийин канча слайд болот жана тилин тандоо аркылуу тапшырма беребиз. Расширениени ачканда оң жакта мына Magic Slide App деп турат. Бул жерден биз text option деген жерге тема жазабыз. Мисалы үчүн мен компьютердин түзүлүшү деген тема боюнча слайд жасоо. Андан кийин кийинки сапчага тийбейбиз. Андан кийин канча слайд болсун дейт, enter number. Бул жерден мисалы үчүн 4-5 слайд. Так, 5 слайд кала берсин. Андан ары төмөн карай бул жерге тийбейбиз и тил тандоо. Тил тандоо мүмкүнчүлүгү чоң. Орусча, кыргызча, англисче, каалаган тилди тандасаңыз болот. Кыргыз тилин тандадык, андан кийин генерация дегенди тандайбыз. Бир аз убакыт, 1-2 минут убакыт кетет, генерация кетип атат. Андан кийин сизге даяр презентацияны берет. Дагы бир айта кетүүчү жагдай, ошол бул расширение бир айына 3 презентация жасаганга лимит берет. 3 презентация бир ай үчүн. Ошол лимит бүткөндөн кийин бул генератор иштебейт. Кийинки айда кайрадан 3 презентация даярдаганга болот. Муну бизде даяр презентация чыкты. Так, 5 слайдтан турган презентация. Мына компьютердин түзүлүшү, структурасына киришүү, бул жерде сүрөтүн редакциялоо керек экен. Процессор жана анын функциясы, кеңсес жана анын түрлөрү, сактагыч, түзмөктөр. Бул ошол жасалма интеллекттин даярдап берген презентациясы. Бул жерден настройка доступту ачып, ссылкасын жерип койсок болот. Андан кийин даяр болгон презентацияны көчүрүп алсак дагы болот. Бул биздин Google дискке сакталып калат. Бул жерден презентацияны көчүрүп алдык. PPT форматта даяр презентация. Кааласаңыз редакциялайсыз. Бирде оңдой турган жерлерин оңдойбуз. Слайд кошуш керек болсо слайд кошуп, даяр презентация менен иштесек болот. Мынакей биздин презентация. Так. Слайд шоу көрөбүз. Кийинки